Өлкөдө жана дүйнөдө катталган акыркы окуялар менен тааныштырып, эфирде кабарлар маалымат программасы. Саламатсыздарбы? Сиздер менен Мимоза Жаныбекова болом. Алгач кыскача түрмөк. Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде 13 адамдан коронавирус табылды. Орус-казак чек арасында убактылуу калып калган кыргыз жарандары мекенине карай жол тартышты. Сапар Исаков жаза өтөп жаткан абактын сүрөттөрү жарыяланды. Колонияда ага кандай шарттар түзүлгөн? Нарында чабандар торпокко тиш салган ак илбиристи кармап алышты. Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде коронавирус жуккан 13 адам жаңы катталды. Бул тууралуу 5-майда саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Үсөнбаевдин айтымында 4-майда коронавирус жуккан 69 жаштагы бир адам каза болду. Анын эски оорулары күчөп, абалы оорлогон, эки өпкөсү тең сезгенип, дем алуусу кыйындаган, мээси шишигени тууралуу диагноз коюлган. Дарылоого карабастан бүт эски оорулары курч мүнөздө күчөп кетип каза болгон. Анын кызы номер 3-үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда иштегендиктен текшерилип турган, анализи таза чыгып жаткан. Ошол учурда Нурболот Үсөнбаев ооруга чалдыккандарга караганда айыккандардын саны көп экендигин айтты. Айтымында соңку бир суткада 25 бейтап айыгып чыкты. Жалпысынан 5-майга карата Кыргызстанда коронавирус 843 адамдан табылды. Алардын ичинен 11 бейтап кайтыш болду. 8 бейтап оор абалда, алардын ичинен 5 бейтап жандандыруу бөлүмүндө, 600 бейтап айыгып чыкты. Бишкек шаарында карантиндик режимди сактоону көзөмөлдөө күчөтүлөт. Тиешелүү тапшырма республикалык ишчи штабтын жыйынында берилди. Жыйында саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов белгилегендей, айрым соода түйүндөрүндө, азык-түлүк базарларында санитардык талаптар сакталбай жатат. Ошондой эле анын айтымында такси кызматынын айдоочуларынын бет кап кийбеген жана тиешелүү сунуштарды сактабаган учурлары катталууда. Буга байланыштуу санитардык эрежелерди жана башка карантиндик чараларды сактоо боюнча көзөмөлдү күчөтүү зарыл экенин кошумчалады. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов тартип сакчыларына карата сын айтты. Ал учурда айрым шаарлар менен бир райондо өзгөчө абал режими күчүндө экенин, ошондой эле транспорттун жана элдин кыймылына чектөө киргизилгенин баса белгиледи. Жыйындын жүрүшүндө жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына жогоруда айтылган маселелер боюнча калк арасында кеңири маалыматтык түшүндүрүү иштерин жүргүзүү тапшырылды. Президент Сооронбай Жээнбеков вице-премьер-министр Эркин Асырандиевди кабыл алды. Жолугушууга финансы министри Бактыгүл Жээнбаева катышты. Коронавирус инфекциясынын жайылышы жана анын кесепеттери менен каршы күрөшүү жагдайында учурдагы макроэкономикалык кырдаал жана өлкөнүн социалдык-экономикалык абалын турукташтыруу чаралары талкууланды. Финансы министри Бактыгүл Жээнбаева республикалык бюджеттин чыгымдарын корголгон беренелери менен социалдык төлөмдөргө тиешеси болбостугун белгиледи. Ошондой эле бүгүнкү күндө өнүктүрүү боюнча эл аралык өнөктөштөрдөн келген каржылык жардамдардын жалпы суммасы 174,5 миллион АКШ долларын түзгөнүн маалымдады. Ошондой эле президент Сооронбай Жээнбеков ошону менен бирге экономикалык жоготууларга карабастан мамлекеттин социалдык милдеттенмелери өз маалында толук көлөмдө аткарылышы керектигин баса белгиледи. Ошто 1-майдан тарта ишин жанданткан 80 ишкана санитардык карантиндик талаптарды толук аткарбаган үчүн кайрадан жабылды. Бул тууралуу Ош шаарынын коменданты Малик Нурдинов брифинг учурунда билдирди. Жабылган ишканалардын арасында чаштарашкана, набайкана, автотетиктерди саткан дүкөндөр бар. Рейдке санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча аймактык инспекциянын, өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынын, райондук милиция жана комендатуранын кызматкерлери чыккан. Анда мекеме ишканалар, соода түйүндөрү, чаштарачкана, сулуулук салондору, унаа оңдоочу жайлар, эт сатуучу дүкөндөр, курулуш объектилери жана такси кызматы текшерилген. Мындай текшерүү дагы улантылмакчы. Эскерте кетсек, Ош шаарында 1-майдан баштап өнөр жай, өндүрүш, курулуш, транспорттук каражаттарды оңдоо жана тейлөө кызматын көрсөткөн тармактар иштей баштады. Булар менен катар мамлекеттик жана жеке нотариус, чаштарачкана жана салондор, патенти бар таксисттер эмгектене баштаган. Азия өнүктүрүү банкы коронавируска каршы күрөшүүдө Кыргыз өкмөтүнө жардам катары насыя жана грант түрүндө 50 миллион доллар бөлүп берет. Мындай чечим Кыргыз өкмөтүнүн коронавирус апатында элдин ден соолугуна кам көрүү аракетине, социалдык жана экономикалык маселелерди чечүүсүнө колдоо көрсөтүү максатында кабыл алынганын банк жарыяланган маалыматта айтылат. Банктын активдүү көңүл буруу жана чыгымдарды колдоо программасынын алкагында бул каражат пандемиянын жайылышын ооздуктоо, социалдык жана муктаждыктарды коргоо, чакан жана орто бизнеске, өндүрүшкө жардам берүү
берүү боюнча чукул чараларды колдоого жумшалышы керек болот. Орусиядан Кыргызстанга жөнөп, орус-казак чек арасында убактылуу калып калышкан кыргыз жарандары мекенине карай жол тартышты. Аларга Казакстан аркылуу бир жолку транзиттик жол ачууга уруксат берилди. Бул маалыматты өлкөнүн Тышкы иштер министрлигинин маалымат департаменти тастыктап, казак тарап менен сүйлөшүүгө жетишилгенин билдирди. Маалыматка ылайык 441 кыргызстандык жаран автобустар менен жолго аттанышкан. Акыркы автобус жолго 5-майга караган түнү чыкты. Сол Иленск аймагында чек ара өткөрмөсү коронавирустан улам киргизилген чектөөлөргө байланыштуу 17 мартта жабылган. Мындан улам Орусия шаарларынын автоунаа менен жолго чыккан кыргыз жарандары Оренбург облусундагы орус-казак чек ара тилкесинде 1,5 айдай туруп калышкан. 22 апрелде жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын атайын комиссиясы тарабынан мурунку премьер-министр Сапар Исаковдун жаза өтөй турган жери аныкталган. 2-инстанциядагы соттун чечими менен Сапар Исаков 15 жылга эркинен ажыратылган. Комиссиянын чечими менен Исаков СИЗО 1 мекемесинен Чүй облусунун Москва районундагы Петровка айылында жайгашкан жалпы режимдеги номер 8-түзөтүү колониясына которулган. Кыйноолордун алдын алуу боюнча улуттук борбордун 2019 жылдын отчетуна ылайык аталган мекеме 1969 жылы курулган. Эң көп дегенде абакта 1000 адам кармалат. Мекеменин аймагында 1 кабаттуу турак жай, 2 кабаттуу 5 турак жай жана 3 кабаттуу имарат бар. Колонияда кыска мөөнөттүү жолугушуулар үчүн 1 бөлмө жана узак жолугуу үчүн 8 бөлмө орун алган. Бөлмөлөрдө ашкана, даараткана, душ, сыналгы жана кондиционер бар. Мындан тышкары номер 8 абакта чач тараш, мончо жана кир жуучу жайы жайгашкан. Бүгүн Кыргызстанда Конституциянын кабыл алынганына 27 жыл толду. Көптөгөн дүйнө өлкөлөрүндө эле Конституция баш мыйзам катары саналат жана эң жогорку юридикалык күчкө ээ. Бирок коомчулукта мыйзамсыз иштердин жүрүп жаткандыгы жана андагы эрежелердин сакталбагандыгы айтылып келет. Деги эле мыйзамды өзгөртүү менен биз эмнелерге жетише алдык? Мыйзамдуулук канчалык деңгээлде сакталып жатат? Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Бүгүн 5-май Кыргыз Республикасынын Конституциясынын кабыл алынганына 27 жыл толду. Совет доору урагандан кийин 1993 жылдын дал ушул күнү легендарлуу парламент өлкө баш мыйзамын кабыл алган. Мына ушул күндөн тарта 5-май эгемен Кыргызстандын жаңы тарыхында саясий мааниси бар күн катары бааланып келет. Урматтуу мекендештерим, урматтуу депутаттар, Бул күндү турлай президент Сооронбай Жээнбеков жалпы кыргызстандыктарды Конституция күнү менен куттуктады. Мамлекет башчы Конституция өлкөнүн дүйнөдө демократиялык мамлекет катары ордун бекемдөөгө, саясий жана экономикалык реформаларды жүргүзүүгө укуктук негиз болгонун баса белгиледи. Урматтуу мекендештерим, сиздерди 5-май Конституция күнү менен куттуктайм. Чейрек кылымдан ашык мезгилден бери Конституциябыз эгемен мамлекетибиздин өнүгүү жолун аныктап, өлкөбүздүн соңку тарыхында өзгөчө ролду ээлеп келет. Башкы мыйзамыбыздын укуктук гана эмес, руханий жана маданий да мааниси бийик. Элибиздин дүйнө таанымын, келечек мүдөөсүн чагылдырган, өлкөбүздүн келечек багытын аныктоо үчүн пайдабал түзгөн документ катары кызмат кылууда. Майрамыңыздар менен куттуктап, ар бириңиздерге ден соолук, бакыт таалай, ийгиликтерди каалайм. Конституциянын негизги ролу баш мыйзам. Аны менен ар бир мамлекет жашайт. Конституция сөзү латын тилинен которгондо эреже деген маанини түшүндүрөт. Ал мамлекеттин саясий, укуктук, экономикалык негиздерин аныктайт. Деген менен коомчулукта Конституцияны каалагандай өзгөртө берип, анын кадыр баркын түшүрдү деген пикирлер аргын. Мыйзамда жазылган эрежелердин аткарылышына маани берилүүсү керек. Мен Кыргызстандагы баш мыйзамдын тез-тез өзгөртүлүп турушуна каршымын. Эгемендүү Кыргызстандын тарыхын алсак, кеп Конституцияда эмес, анда жазылган эрежелердин аткарылбай жатышында. Себеби дегенде, эгерде саясатчылар, эгерде парламент, эгерде эл бир Конституцияны кабыл алып, ошол эрежелер боюнча жашайбыз деп башында мындай сүйлөшсөк, ошол эрежелерди так сакташ керек акырына чейин. Себеби дегенде, Конституцияны тез-тез өзгөртө бергенде мыйзамдык нигилизм пайда болот. Мыйзамды негизинен сактабоого болот, мыйзамды өзгөртсө болот. Ал кагаз жүзүндө гана элде ошондой пикир жаралышы мүмкүн. Биз анын мындай кесепеттерин көрүп атабыз. Кыргызстанда азыр мыйзамдар абдан көп кабыл алынат, бирок аткарылышы жакшы эмес. 2020 жылга чейинки маалыматтарга таянсак, Конституцияга толуктоо жана өзгөртүү боюнча 7 жолу референдум өткөрүлгөн. Өзгөртүү менен эле өлкөдөгү бардык иштер мыйзамдуу жүрүп калдыбы деген элдин суроосуна жооп табылбай келет. Бирок бизде ошол баш мыйзамды, ошо Кыргызстандагы проблемалар
үйүлүп калганда эле ошол баш мыйзамды өзгөртүш керек деген демилгелер көтөрүлө баштайт да. Чоң мамлекеттерде, тарыхы бай мамлекеттерде деле ошол конституциясы бат-бат алмашпайт. Ушу бизде гана ушу башкаруу системасын өзгөртсөк эле баары жакшы болот деп ушу конституцияны өзгөртүүгө аябай көп жолу шашылышат да. Бирок өзгөрткөндөн кийин дагы мындай реформалар болуп жашоо өнүгүп кеткен учур болгон жок бизде. Мына эсиңизде болсо, акыркы жолу баш мыйзамды өзгөрткөндө дагы ошол инвесторлорго бейиш болот, ишкерлерге бейиш болот деп абдан чоң убадалар менен баш мыйзамды өзгөрткөнбүз. Бирок эч кандай өзгөргөндөн кийин коомдук турмушта, элдин турмушунда жылыш болгон жок. Мына азыр дагы айрым депутаттар тарабынан баш мыйзамды өзгөртүшүбүз керек. Өнүкпөй атканыбыздын себеби ушул деп ошол бир документтен гана көрөбүз да. Биздин кемчилигибиз баш мыйзамды өзгөртпөй туруп деле чоң өзгөртүүлөрдү элдин турмушун жакшыртуу боюнча чоң бир реформаларга барсак болот. Ал эми юристтердин айтымында мыйзам алдында баарыбыз бирдейбиз деп көкүрөк какканыбыз менен карапайым элге гана иштеп жаткандай түр калтырат. Бийликтегилер өздөрү элге үлгү болсо гана мыйзам сакталат дешет. Кыргыздын элитасы, каймактары деген адамдар өздөрү мыйзамды бузуп атат. Анан ошолор ким? Ошолор акыл үйрөтө алабы? Ошолор элди үгүттөй алабы? Ошолор мыйзамды сыйлайлы деп өздөрү айта алышабы? Мисалы карап көрө турган болсок, мына Японияда өткөндөн бир жарандык менен маегин окудум. Японияда элдер бийликти урмат кылат. Кайсы бир чиновник чыгып сүйлөсө, угушат деп, мисалы кечээ карантин боюнча үйлөрдө чыкпагыла деген бир гана өкмөт башчынын мамлекеттик бир чиновниктин өкүлүнүн сүйлөгөн сөзүн эл уже урматтоо менен кабыл алып атат. Себеби ал жерде бийликтеги адамдар таза иштейт. Өткөндө мыйзамсыз коррупциялык иштерге барбайт. Ошол Токионун мэри кызматтык унаасы менен дачасына барып койгондугу үчүн кызматтан кеткен. Мына ошентип 27 жыл аралыгында баш мыйзам бир нече жолу өзгөртүүлөргө дуушар болду. Алар 2003 жылдын февраль айында, 2006 жылдын ноябрь жана декабрь айларында, 2007 жылдын октябрь айында жана 2010 жылы бийлик алмашкандан кийин да өзгөртүүгө туш болгон. Анда өлкө парламенттик башкаруу формасынын кабыл алган. 2010 жылдын июнь айында жаңы конституцияны кабыл алуу референдуму өткөрүлүп, бүгүнкү күндө дал ушул конституция Кыргыз Республикасынын аймагында иштеп жатат. Мимоза Жаныбек кызы, Бексултан Абиев, ынтымак. Алга карай умтулган, маңызы чоң баш мыйзам, жалында жаш мыйзам, жалпы журтка баш мыйзам. Майданда душмандарга каршы туруп жоокердик ыйык милдетин аткарып келген ардагерлердин эмгеги баа жеткес. Жети Көз районунда Уул Ата мекендик согуштун 6 ардагери бар. Алардын бири Баги Абдуллаев 98 жашка келип калса да, өткөн күндөрүн эстеп, өлкөгө тынчтык каалап келет. Говорит Москва. Баги Ата быйыл жеңиштин 75 жылдыгын тосуп жатканына каниет кылып турган маалы. 19 жашында катардагы жоокерлер менен батышка аттанып, согуш талааларында ичен кыйын күндөр өткөнүн али күнгө чейин көзүнө жаш алып эскерет. Ал мезгил кандуу жылдар, ачкачылык эле деген ардагер фронтко аттанганда алгач балыкчыдан Быстровкага чейин жөө барганын айтат. Экинчи июнтиги пароходко олтуруп, бул ысык көлдөгү балдардын баарын жыйнап алып, көлдөгү пароходко отургузуп, мындан өтүп баратып, Покровка тиги дагы кайсы жерде участке бар, ошол жердеги балдардын баарын жыйнап алып, Ырбачыга алып барып, Ырбачыдан ары жөө кеттик Быстровкага чейин. Бир түндө таң атканча эле жөө басты. Жөө бардык. Анан отарага отургузуп, баягы. Ошондон аны кеттик.
Фашисттик баскынчылар жайгашкан бир катар аймактарда болуп, жаркын келечек үчүн салгылашкан жоокер курбуларында ар дайым эскерип турат. 5 жылдан соң кичи мекенине кайтып келип, колхоздо күчүрмөн эмгек өтөгөн. 42 ноябрь айында кеткенмин аскерге. Ошондо аскерде жүрүп, зенитный полкта жүрдүм. 47 жылы кайтып келдим. 5 жыл жүрдүм. Азыр 98 жашка келип, элге ак бата берип турган чагы. 10 баланын атасы Ырдык айыл аймагы боюнча жалгыз ардагер. Жакында эле мамлекет тарабынан берилген каражатты жергиликтүү бийлик колуна тапшырган. Бүгүнкү күндө мына Кудайга шүгүр, мына балдары жакшы карап, өзү ар бири дагы кыймылдап, өзү жөн отурбай. Жаштарыбызга насааттарын айтып, бүгүнкү күнгө чейин айтып келет. Анан эми мына бир базар болуп калды. Бүгүнкү күн мамлекет тарабынан 75 миң 400 сом майрамыбыздын 75 жылдыгына карата ал тапшырып бердик аксакалга. Байгата ар күнү өлкөдөгү жаңылыктарды радио аркылуу кабар алып турат. Кыйын күндөрдү баштан өткөргөн ардагер тынчтык өкүм сүрсүн деген гана тилекте. Мимоза Жаныбек кызы, Бексултан Абиев, ынтымак. Кыргызстанда асыл тукум мал чарбасын түптөгөндөр саналуу гана. Бул багытта асыл тукумдарды көбөйтүү жана аларга көмөк көрсөтүү үчүн Айыл чарба жана мелиорация министрлиги бир катар иштерди колго алууда. Кемин районунда дал ушул иштерди жүргүзүп келе жаткан каарман тууралуу кезектеги сюжетте сөз болот. Кемин районунун Орловка шаарынын тургуну Василий Пятибратов асыл тукум мал чарбасын түптөп, азыркы тапта боно малдын 2 түрүн көбөйтүүдө. Учурда чарбасында эт жана сүт багытындагы симментал тукумунан жана лимузин породасынан бар. Хозяйство организовано. Биздин чарба 2015 жылы түзүлгөн. Россия Федерациясынын каржылоосу менен Голштин породасын алып келгенбиз. Бирок алар биздин климатка туура келбегендиктен симментал тукумун алмаштырдык. Булар эт жана сүт багытында. Күнүнө 18 литр сүт берет. Ал эми эти абдан жакшы жана даамдуу. Симменталов, мясо молочных. Асыл тукум мал чарбачылыгын колго алып, аны жайылтуу учурдун талабы. Мамлекет тарабынан бул багыт колдоого алынып, фермерлерге шарт түзүп берүү иштери республика боюнча жүргүзүлүүдө. Бүгүнкү күндө өлкө боюнча 263 асыл тукум ферма бар. 11 мамлекеттик, калганы жеке чарбалар. Ушул 263 асыл тукум мал чарбасы биздин мал чарбасынын ушул асылдуулугун жогорулатууга түздөн түз мындай жардам берет деп биз эсептейбиз. Анын асыл тукум мал чарбаларына бир топ жакшы мындай өзгөчөлүктөр, анан аларга биз мындай преимущество бергенбиз да. Булардын өзүнүн малына жараша жайытка чыкканда же болбосо өзүнүн мындай кормовой база топтогонго дагы буларда толук мүмкүнчүлүк бар да. Негизи асыл тукум мал чарбасы бул мал чарбанын ушул фундаменти. Ошондой эле Айыл чарба министрлиги жайыттарды жакшыртуу иштерин да колго алып, жайыт комитеттери менен тыгыз иштешүүдө. Азыркы мезгилде жайыттардын көпчүлүк бөлүгү деградацияга учурап жатат. Ушундай жайыттарды жакшыртуунун бир нече жолдорун иштеп чыгышып, табигый жол менен деградация болгон жайыттарды көп жылдык той чөптөрүнүн уруктарын себүү жолу менен жакшыртуу боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Бизде 9 миллиондон ашкан бизде жайыттарыбыз бар. Бүгүн биздин малчылар, дыйкандарыбыз, фермерлерибиз ушул жакынкы жана ортоңку жайыттарга малдарды айдап атат. Мен ойлойм, бул маселеде Айыл чарба тамак иши жана мелиорация министрлиги биз бир топ жакшы жумуштарды аткарып атабыз. Жайыт комитеттерине болгон жардамдарды берип атабыз. Бүгүн жайыт комитеттерине өздөрүнүн техникасы бар. Алар жайыттын инфраструктурасын даярдаганда бир топ өзүнүн жумуштарын аткарып атат. Кошумчалай кетсек, адистердин айтымында асыл тукум мал чарбаларды өстүрүүнү туура багытта өнүктүрсө, элеттеги элдин экономикасын көтөрсө болот. Сандан сапатка өтүү ашыкча чыгым менен төмөн түшүк убарадан арылтат. Мимоза Жаныбек кызы, Бексултан Абиев, ынтымак.
Кечээ 4-майда Нарын районундагы чабандар тарабынан торпокко тиш салган учурда кармалган Агылбирс Ысык көлдөгү Ананев айылына тактап айтканда НАБУ уюмунун Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн реабилитациялык борборуна жеткирилди. Маалыматка караганда Агылбирс арыктап жүдөп калган учурда абалы ортодон төмөн деп бааланууда. Кечээ кечинде бир аз эт жеди, эртең менен тамактан баш тартты, бирок башын көтөрүп калды. Болжолдуу маалымат боюнча Агылбирс карып калган, алсыз жана оорулуу, ветеринардык жардамга муктаж деп айтылат маалыматта. Мына ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Алдыда эртеңки күнгө карата аба ырайы менен таанышыңыздар. Ынтымак телеканалы көрүүчүлөрдүн бардык мүмкүнчүлүктөрүн эске алган. Андыктан ушул жана башка жаңылыктарды Ынтымак Чекит KG сайтынан, Ынтымактын YouTube каналынан жана социалдык тармактагы баракчаларынан күзөтүңүз. Сиздер менен Мимоза Жаныбек кызы болдум. Кечиңиздер көңүлдүү болсун.